Дүкөндүн ичиндеги өзгөчө мына ушул спальныйды азыр көрсөтүп кетели. Бул кайсы тараптыкы эле, шеф, каяктан келген? Бул Россиядан келген. Россиядан келген. Мыналар менен комплект болот, э? Бүт баары комплект болот, ооба. Ушул комоду, эки тумбасы мына кровать. Бул өзгөчөлүгү кандай, көрсөтүңүзчү. Өзгөчөлүгү башка кроваттардан бул жагы көтөрүлүп ачылат, астына керектүү нерселерди коюп койсо болот. О, мына, туугандар, караңыздар, бул ачылып жабылат экен. Аябай сонун спальный экен. Мына тумбалары менен бүт баары комплект, э? Ооба, комплект. Канча турат мунуңуз? 98 000 турат комплект. 98 000 сом, э? Ооба. Жакшы, мынакей, 98 000 сом дейт. Качествосу аябай жакшы. Мына эшиктери доводчиктери менен өздөрү тартып берет да. Бул өзү мына жаап койсо, өзү тартып алат, э? Өзү тартып алат, э. Опа, мына караңыздар, өтө сонун, жакшынакай экен. Мына ушул жакты мага, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы, амансыздарбы? Мен сиздерге бул чыгарылышта жаңы ачылган, Баткен шаарында болгону ачылганына бир ай болгон «Лидер» аттуу мебель дүкөнү боюнча маалымат берем. Сиздерге даректи түшүндүрүп кетсем, мен турган көчө, мына сиздер көрүп турган көчө, Баткен шаарындагы Курбаналы Сабыров көчөсү. Тетиги сиздер көрүп турган көчөнүн бул маңды күн чыгышын көздөй барсаңыздар, Ленин орто мектеби. Ал эми бул көчөнүн батыш тарабын көздөй барсаңыздар, сиздер Баткен областтык гимназия мектеби, андан ары Нургазиев көчөсүн көздөй чыгып барасыздар. Дал ушул көчөдө жайгашкан «Лидер» аттуу мына ушул жаңы ачылган мебель дүкөнү боюнча маалымат берем. Андыктан чыгарылышты акырына чейин күзөтүп барыңыздар. Мен кирип баратам. Бул мебель дүкөнү ачылганына болгону бир эле айдын жүзү болуптур. Азыр кирип көрөбүз, канчалык мебелдин түрлөрү бар, бүт баарын сиздер ушул чыгарылыштан көрөсүздөр. Охо, мынакей, караңыздар, киргенде эле көзгө көрүнгөн эң сонун, жакшы мебелдердин бүт баары дал ушул дүкөндө экен. Азыр көрөбүз, кайсы фирманыкы, кайсы өлкөдөн келет. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Иштерге ийгилик болсун. Рахмат, рахмат. Так, бул шаарда жаңы ачылыптыр да, э? Жаңы ачылды. Айтыңчы, бир мебелдин канча түрү бар сиздерде? Бизде мебелдин көп эле түрү бар. Эми биз бул жака алып келгенибиз бир он чакты түрү бар да азырынча. Калганын заказ менен дагы алып келебиз. Он чакты түрү бар, э? Ооба. Анан заказ болсо, заказга карата дагы алып келип бересиздер? Ооба, алып келип беребиз заказ менен. Кайсы өлкөдөн алып келесиздер? Эң главныйлар, кайсы өлкөнүн мебелдери бар сиздерде? Бизде Белоруссия, Украина, Россиядан алып келебиз. Белоруссия, Украина, Россия. Казакстандагы бар. Казакстан, Өзбекстандын Ташкенттики азырынча жокпу? Жок, биз Өзбекстандан алып келбейбиз. Алып келбейсиздер, э? Бирок элдин арасында Ташкенттикине да кызыккандар болуп жатат да, ошого сурагам сиздерден. Жакшы, Россия, Казакстан, Украина, ушуларкы, Турция. Так, мыналар кайсы жактыкы мынау? Бул Белоруссияныкы. Белоруссияныкы, э? Канча турат ушул, бир көрсөтүңүзчү өзүңүз. Бул 73 000 турат. 73 000 сом? Ооба. Комплект? Комплект турат. Комплектте шкаф, Мыносу? кровать, эки тумбасы, күзгүсү, плюс бул жерде комод бар. Кайсы, мынау дагы кошулуп берилеби, э? Бул дагы кошулуп берилет. Ошондо бир комплекти 73 000 сом. 73 000 сом, плюс жеткизип, установка кылып беребиз. Кызматыңыздар Баткен шаарынын ичинде жеткирүү, установка кылып берүү дагы бар, э? Баткен шаарында бул жагы торговый, бул жагы жанагыга чейин, Аксайга чейин акысыз жеткирип бердик. Демек, Баткен районунун ичинде дагы кызматыңыздар бар, жеткирип берүү, э? Жакшы. Бул 73 000. Мынау актары канча? Мына актары жакшынакай, караңыздар, жакшынакай кооз экен да көрүнүшү. Канча бул? Булар 75 000 сом. 75 000 сом, э? Бул кайсы жактыкы болуп калат? Бул да Белоруссия. Белоруссияныкы. Мынакей, туугандар, караңыздар, Белоруссиянын мебелдери мындай өтө жакшы жасалыптыр. Карасаңыздар, өзүңүздөр дагы келип көрсөңүздөр дагы болот. Сапаты жакшы, мындай сапаттуу эле болобу? Аябай сапаттуу. Сапаттуу, э? Жакшы, мынакей, караңыздар, мында дагы бүт ушу комплект, мына ошо сиздер көрүп турган гардероб, кийим салгычтары жана тумбалары жана мына ушундай кутучасы, бүт баары комплект берилет экен. Жакшы, эми көрсөтүңүзчү дагы чоңдорун, э, көрөлүчү. Бир бирде көрөбүз, туугандар. Аябай жакшы дүкөн. Мынау турган мебель бул Казакстандыкы. Мынаулар казакстандык, э? Караңыздар, мына дагы башкача түрү спальныйдын, Казакстандан келген, ак түстө, өтө сонун, өтө кооз жасалган спальныйлар. Бул дагы комплект. Баасын айтыңчы, шеф. Баасы 65 000 сом. 65 000 сом. Бул Белоруссияныкынан бир аз арзаныраак экен, э? Арзаныраак, а. Сапаты кандай? Сапатынан бир аз разница берет, бирок жакшы бул деле. Сапаты бир аз разница, бирок жакшы, э? Ооба, жакшы. Эми, урматтуу көрүүчүлөр, мен айтат элем да, кымбаты баары бир сапаттуу болот, ошондой эле. Анан чөнтөккө дагы караш керек. Эгер мына ушул жаккан болсо дагы, сиздер эгер кыз узатып жатсаңыздар же жаңы үй салып, жаңы үйгө ала турган болсоңуздар дагы болот ар кандай түрү менен. Мына ушул сиздер көрүп турган казакстандыкы 65 000 сом дейт. Бул дагы? Жок, бул Белоруссия. Бул Белоруссия жанагынан, э? Мына Белоруссияныкы дагы башкача түрү экен. Мынакей, караңыздар, сонун комплект. Мындай жакшы клиент болсо, айтыңызчы, шеф, арзаныраак болобу? Арзаныраак болот, ооба. Түшүп берүү жолдору бар да? Ооба, түшүп беребиз. Кичине түшүп бересиздер? Түшүп беребиз, ооба. Жакшы. Мынау диван, булар канча турат? Булар 20 000 сомдон турат, дивандар. 20 000 сомдон, э? Ооба, булар астылары раздвижной. Кана, көрсөтүңчү. О, мына спальный болуп калат экен да бул, э? Ооба, спальный болот. 20 000 сом экен, туугандар, караңыздар, өтө сонун, жакшынакай. Мынусу дагы чыгат окшойт, э? Ооба, баары чыгат. Баары чыгат, баары 20 000 сомдон, э? Тандап ала бересиздер, цветине карап туруп алсаңыздар болот. 20 000 сомдон спальный болот, узарат дагы, башка кызматтар бар. Эми экинчи этажын бир көрсөтүңүзчү, э? Мына. Бул дүкөн эки этаж, эки кабаттан турат. Жалаң сиздерге керектүү атайын бир кооз, сонун мебелдерди чыгарып жатыптыр азыркы учурда. Келсеңиздер, бир аз скидка, арзандатуу жолу дагы бар. Шаар ичинде жеткирүүбү, сиз директ айтсаңыз, ошол жерге жеткирип берүү кызматы дагы бар. Мына экинчи кабатындагы мебелдер мына ушулар, туугандар. Сонун. Так, мобу спальный мага жакты аябай, бул башкача экен. Мынакей, караңыздар, өтө сонун спальный экен. Акчасы дагы жакшы эле болсо керек, э, шеф? Эми орточо. Бул кайсы тараптыкы? Бул Россияныкы. Россия өлкөсүнөн жасалган, э, спальный. Мынакей, караңыздар, сонун, өтө кооз, өтө жакшы. Бул дагы мына ушул эки тумбасы менен, бул жакта дагы ушундай комплект болот экен. Бул баасы канча турат, шеф? Булар 110 000 турат, бир аз түшүп беребиз. Баасы 110 000 сом, а? 110 000 сом. 110 000 сом дейт, туугандар, караңыздар, 110 000 сом. Бирок акчасына ылайыктуу экен. Ооба, булардын матрастары дагы качественный, биз полуортопед матрастар алып келебиз. Кайсы, мына матрастарыбы? Сапаты жакшы болобу, э? Сапаты жакшы болот, ооба. Могул жерлерде башкача экен, э? Ооба. Дагы бир нерсени айтып кетейин, бул жерде көбү Ташкенттики дешет, Ташкенттики матрас бир жыл иштеткенден кийин матрас баягы адам жаткан жерлерге кирип калат да. Анын себеби мына жерде астында доска болот, Ташкенттикиндечи астында доска болот. А бунукунда мындай ребра болот, ошон үчүн нагрузка буга дагы келген үчүн матрас эчтеке болбойт, 10 жыл болсо дагычы. А наркы доска болгондору болбой калабы? Болгондор болбой калат аларчы. Алардын матрас нагрузка матраска келип калат да, матрас кирип кетет ичкеригечи, пружиналар отуруп калат да. Ошол себептен могул асты Матрастары бышык, сапаттуу болот, э? Сапаттуу болот, ооба, гарантия беребиз матрастарга дагы. Жакшы, өтө жакшы экен, караңыздар. Мен билген эмес экенмин айырмасын. Ушундай доска эмес, мындай жасалса, бул сапаттуу, жакшы болот экен. Булар өзүнчөбү, шеф? Булар өзүнчө, ооба. Телевизор койгонго, бүт койгонго атайын сонун, жакшы мебель экен, а? Бул канча турат? Бул 44 000 турат. 44 000 сом. Мынакей, караңыздар, туугандар, өтө сонун мебель, 44 000 сом. Бул жагында болсо дагы башкача түрү бар экен. Бул канча турат? Бул 42 000 сом турат. Бул 42 000 сом. Мына өтө жакшы. Так. Мунун жакшы жерлери, бул жерге телевизор турат. Телевизор. Бул жагына мындай идиш аяктарды койсо болот, мындай көрүнүп, стеклянный эйнектери. Бул жакта шкаф. Шкафы дагы кенен, жакшы, жакшынакай экен. Анан мындай суроо да, шеф, бизде. Сиздер материалды алып келип, өзүңүздөр жасайсыздарбы бул жерде? Жок, бизде Даяр келеби? Даяр келет, упаковкада, коробкада келет. Биз бул жерде клиенттин үйүнө дагы ошол упаковка боюнча алып барып туруп. Кээ бири размерин айтышы мүмкүн да үйүнөчү, мага мындай размердеги керек деп. Андай кандай болуп калат же заказ алып туруп? Заказ менен только бизде фабричный болгон үчүн стандарт келет да, бийиктиги 2, 2,20, 2,40 келет. Стандарт түрүндө келет, э? Жакшы. Анан эгер мындай мага керек эле деп заказ берсе, сиздер алып келип бересиздер? Ооба, биз заказ берсе, алып келип беребиз. Жакшы. Так, мына дивандар канча турат? Бул кара, өтө сонун экен, мынакей, круговой да. 36 000 сомдон турат. 36 000. Столу дагы кошулабы же бул отдельно? Кааласа, столун алат, кааласа, албайт. Стол 3,5 миңден турат. Бул 3,5 миң сом, э? Ооба. Бул 36 000 сом турат. Мына залга кое турганда, туугандар, аябай сонун, залга ушундай көркүн ачат да конок тоскондо. Булар канча турат? Мыналар, булар башкача экен, э? Булар бир арзаны 34 000 сомдон турат. 34 000 сом турат, э? Булар жанагындай асты ачылып чоңойбойт да, бул мындай эле? Ооба, бул менен мына эки түрү чоңойбойт асты, а мына эки түрү чоңоет, астылары чыгат. А мыналар чоңоебу булар? Булар чоңоет, ооба, булардын астылары чыгат. Көрсөтүңүзчү бир. Булардын астылары да чыгат. Охо, мына, туугандар, мына, өтө сонун. Бул дагы чоң спальня кылып алса болот экен, комплект болот. Бул канча сом турат дедиңиз? 36 000 сом. 36 000 сом турат, э? Так, бул бир аз арзаныраак, себеби чоңойбойт, а бул дагы арзаныраак экен, туугандар. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, аябай сонун. Бул дүкөн жакында жаңы ачылды. Сиздер келесиздер, биринчи клиенттерден болосуздар. Заказ берип, сонун жакшы товарларды алсаңыздар болот. Чабарман каналынын, биздин каналдын атынан келсеңиздер, скидканы кылып берет. Кылып бересиздер да, шеф, э? Ооба, сөзсүз кылып беребиз. Так, ишиңиздерге ийгилик болсун, рахмат. Мындан кийин дагы бул дүкөндө товардын түрү көбөйө берсин, Баткен элине керектүү жакшынакай товарларды алып келип, элдин мындай кубанычына шериктеш болуңуздар. Мен жыйынтыктайм, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздер заказ берип алам десеңиздер, эгер ошол заказ берип туруп, ушундай жасап туруп алам же могул жерге алып келип бергиле деп байланышам десеңиздер, сиздер экрандагы телефон аркылуу чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Дайыма ушул телефон аркылуу байланышып, ар кандай типтеги спальныйларды заказ берип алсаңыздар болот. Мен жыйынтыктайм, урматтуу көрүүчүлөр. Баткен шаарында дал ушул жаңы ачылган дүкөнгө келип соода кылыңыздар. Көрүшкөнчө.